2 күнү Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын Орусиядагы өкүлчүлүгү тарабынан Москва шаарында эмгектенген мекендештердин катышуусунда Курбан айт майрамы жогорку деңгээлде өткөрүлдү. Бул тууралуу муфтияттын Орусиядагы өкүлү Сүйүнбек Ажы Жусубалиев билдирди. Анын айтымында Кыргызстандын 4 бурчунан Москва шаарына эмгектенгени келген мекендештерден 500дөй эл чогулду. Жалпы жамаат менен уюштурулган иш-чарада бир катар сынактар болду. Анын бири ислам дининин асыл баалуулуктары жана пайгамбарлардын өмүр баяны туурасында суроо жооптор болуп, анда мыкты жооп бергендерге акчалай белектер жана китептер, 1 айлык окуу курстарына акысыз билим алууга жолдомо берилди. Мындан тышкары спорттук оюндар, Кыргыздын улуттук тамак аш азыктары дагы даярдалып, Орусияда эмгектенген мекендештерге майрамдык маанай тартууланды. Курбан айттын урматына кайрымдуу инсандардын демөөрчүлүгү менен 20га жакын союш союлуп, анын эти Орусияда жашап эмгектенген мекендештерге таратылып берилди. Улкан Дүйшөева, Салам медиасы.